Ululardan kalgan salt, urmat kıla bileli, jolukkanda ar kimge salam ayta jürölü. Salamatsıңарбы, süyüktü ikinci klasstın okuuçuları. Mekentanu sabağına koş kelingizder. Sabaka kerektüü kitebiңерди, depteriңерди, kalem sabıңарды alıp, tele sabaka köңүл бургула. Tele sabak. Baldar, jer biz üçün bardık kerektüü zattardı kamsız kılgandай. Kurçap turgan çöyrü degen emne? Oylonup körgülöçü. Oba, bizdin ayana çöyrübüzdögü kurçap turgan bardık jandu jana jansız nerseler çöyrü dep atalat. Adam külümdük turmuşunda özün kurçap turgan çöyrü menen tığız baylanışta bolot. Anı siler jakşı bilesiňer. Bizdin aylana çöyrübüz baldar. Siler körüp turgandai kooz jana sulu. Çöyrübüz daima biz menen baylanıştu. Jaratılıştagı tiriçilik tak uşul siler körüp turgandai biri-biribizge kerekpiz jana köz karandıbız. Jaratılış biz üçün dem aluğa aba, su, jarık, jana baldar, jılıu kün, asmandagı aydı, jıldızdardı, mukamduu sayragan kuştardın ünün tartuulayt. Jaratılış dep baldar, bizdin aylana çöyrünü, kurçap turgan tabihattın bardıgın aytabız. Jaratılış kanday bolup bölünöt, estep körgülöçü. Oba, bizdi kurçap turgan jaratılış ekige bölünöt, jandu jana jansız bolup. Munu siler jakşı bilesiňer. Bugün sabakta jansız jana jandu jaratılış jazında. Jaz jaratılıştın jaňylanuu mezgili. Jaz mezgilinin jaratılışka tiýizgen taasiri, jansız jana jandu jaratılıştın özgörüsü jönünde bilimimizdi örkündötöbüz. Sürettü karap oy jügürtüp körgülöçü baldar. Jandu organizmdin köpçülügü kıymıldaşat. Jandu organizmder jaşaşat. Tukumdap köbeyişöt, ösöt, özünü okşogondu jaratat jana jok bolot. Emi oy jügürtüp körgülöçü. Jansızdarçı. Jansız jaratılıştagı nerseler jana zattar azıktanbayt. Öspöyt, tuuluşpayt, jana jaratpayt. Бирок балдар, жаратылыштагы нерселер пайда болушат, өзгөрүшөт жана жок болот. Демек балдар, жаратылыш кандай болуп бөлүндү? Эстегилечи. Оба, эстедик, жаратылыш жандуу жана жансыз болуп экиге бөлүнөрүн биз билебиз. Жандуу жана жансыз жаратылыштын негизги белгилери балаты, көпөлөк, түлкү, ак куу, кыз, гүл, жандуу жаратылыш. Дем алат, өсөт, көбөйөт, өрчүйт. Ай, жылдыз, күн, булут, таш, жансыз жаратылыш. Дем албайт, өспөйт, көбөйбөйт, өрчүбөйт. Демек, жаратылыштагы жансыз нерселер күн жарыгын чачат. Жамгыр болсо, жерге жашын төгөт, таштар кулайт, суулар соолуп кургайт, кайралар өсүп өнбөйт. Жандуу жаратылыш канаттуулар, өсүмдүктөр,
Жаныбарлар, тирүү жандыктар. Алар тынымсыз өсүп, өнүп, көбөйүп, жаралып, өзүнө окшошту жаратып турат. Келгиле балдар, жандуу жана жансыз жаратылышты дагы бир жолу тереңдетип түшүнөлү. Күн, булут, асман, ай, жылдыздар, суулар жансыз жаратылышка кирет. Адамдар, жаныбарлар, өсүмдүктөр, канаттуулар жандуу жаратылыш болот. Бул жаратылыштар бири-бири менен тыгыз байланышта болуп турат. Балдар, бир жылда канча мезгил бар? Ооба, бир жылда 4 мезгил бар. Алар кыш, жаз, жай, күз мезгилдери. Ар бир мезгил өзүнүн өзгөчөлүгү менен сыйкырдуу. Карагылачы балдар, кайсыл мезгилде күн бийиктейт? Байкагылачы. Күн төбөдөн бийиктейт, күндүн шооласы жансыз, жандуу нерселерди жылытат. Ооба, силер көрүп тургандай күн бийик жана бизге нурун узак чачыратып тийгизген учур жаз, жай, күз мезгилине тиешелүү. Бул сүрөттөн күндүн узактыгын салыштыр. Кыш мезгили күндүн кыска тийгенин айгинелеп көрсөтүп турат. Кайсыл мезгилде күн узак, жарык тиерин байка. Кыш мезгилинде күн кыскарып, түн узун болот. Ал эми азырчы? Күн эрте чыгып, кеч батат. Байкадыңбы? Демек, балдар, күн жаратылышты ойготту. Азыр кайсыл мезгил? Ооба, азыр жаз мезгили. Жаратылыш ойгонду. Балдар, жаздын белгилери кайсылар? Ойлонуп көргүлөчү. Ойлондуңарбы? Азаматсыңар балдар. Биз күткөн жаз мезгили да келди. Күн кичине эле катуураак тийсе, салаңдап тонгон муздар эрип, тамчылар шаңдуу үн чыгарып жаз келе жатканын эске салат. Асман жаркырап, көк түскө бөлүнөт. Кар эрип, булактар агып баштайт. Жаз кабарчылары, жер бетинде кар эрип бүтө элек, бирок бактын арасынан куштардын үнүн угула баштады. Бул кара чыйырчыктар. Мына эми жаз келди десе болот. Алар жаздын кабарчысы. Ошол эле маалда сууктан коркпой, ичиркенип, ой, мен кечигип калбайын деп байчечекей гүлүн ачат. Биз жака жаз келди. Кар кете элек, чөп чыга элек, гүлдөр гүлдөй элек. Кышында күн тез батчу, эми болсо кеч батат. Демек, күн узарды. Жаздын келиши чоң кубаныч. Жаз келгенин кантип билдиң? Ойлончу. Күн асманда узагыраак болуп, жерге нурун көбүрөөк жибере баштады. Жаратылыштан кандай өзгөрүүлөрдү байкадың? Ооба, аба да, жер да жылыды. Күндүн нуру тиричиликтин бардыгын ойготту. Эмичи? Жаркырап жаз келди. Мына жандыктардын күткөн мезгили жаз. Силер жакшы билесиңер, жаз айы жаратылышты ойготуп, жандандырып, айлана чөйрөбүздү өзгөрттү. Жаратылыштын бул кайталанмасы мезгил алмашуу болот. Жаз мезгилинин белгилерин балдар жакшылап байкагылачы. Ооба,
Эң сонун жаратылыш жап-жашыл, көңүлдү көтөрөт. Айланага көз чаптырып көрчү. Эмнелерди көрүп турасың? Албетте, эң сонун бул мезгилде айлана кооздукка бөлөнөт. Жаз жаратылышты ойготту, жандандырды. Эң таң калыштуусу жаратылыштагы өзгөрүүлөр көз алдыбызда жүрөт. Эмне үчүн жаз жаратылыштын жаңылануу мезгили? Ойлон, байкагыч бол. Туура, жаздын келиши жер жарылып, чөп чыгып, бүчүр байлап, назик жалбырактар пайда болот. Бардык жерде жашоо кыймылы байкалат. Жаз мезгилинде кайсыл майрамдар майрамдалат. Эстегилечи, жаз кубанычты, сүйүнүчтү тартуулайт. Жаз айы майрамдарга бай айы. Жаз жаратылыш майрамы. Гүл ачылат. Жаз демине багынып, апалардын майрамы келет. 21 мартта күн узарып, күн менен түн теңелип, Нооруз майрамы майрамдалат. Нооруз жаңы күн деген сөз. Өсүмдүктөр өнүп чыкты. Кыш мезгилинде табият эс алат. Табияттын мындай кыймылсыз мезгилин жаз мезгили балдар ойготту. Кар эрий баштагандыктан топурак нымга бай. Күндүн нуру жерди жылытып, топурактын тоңун жибитти. Өсүмдүк жандуу организм болгондуктан тирикчилик багыты пайда болуп сыртка чыкты. Тамыр уруктун түйүлдүгүнөн өсүп чыкты. Ар бир өсүмдүк дем алат, өсөт, өрчүйт, уруктайт, көбөйөт. Өсүмдүктүн өсүшүндөгү шарттар топурак, аба, күндүн нуру, суу керек. Демек, жандуу, жансыз жаратылыш өз ара байланышта болгондуктан тиричилик уланат. Балдар, өсүмдүктү уруктан жана сабактан өндүрүүгө болот. Жерди күрөк менен казып, тырмоо менен тырмап, текшилеп жашылчалардын уругун себебиз. Уруктан өсүмдүк өнүп чыгат. Дагы бир аздан кийин жалбырак чыгат. Сабагы узарып, гүлү пайда болот. Гүлдөн мөмө өсөт. Өсүмдүктөр ойгонду. Бадалдарды, бак дарактардын бүчүрлөрү жыбырап ачылып келе жатат. Бүчүрдөн жалбырак өсүп, аз күндөн кийин бак дарактар жашыл кийинет. Ал эми балдар, кичинекей жандыктардын жашоосунда кандай өзгөрүүлөр болду экен? Келгиле, чогу байкайлы. Бак дарактарга катылган курт кубурскалар жанданат. Жаратылышта ар кандай жандыктар, курт кумурскалар, чымын чиркейлер кезигишет. Алардын арасында чоңу да, кичинекейи да болот. Курт кумурскалардын көпчүлүгү чөп чар жейт. Кээ бирлери майда жандыктарга кол салат. Алардын кээ бирин жакшы көрөбүз, кээ биринен коркобуз. Кебирлерин суктанып карайбыз. Көпөлөк абдан кооз. Эң кызыгы, көпөлөк душмандан коргонуу үчүн жумурткаларын өзүнө түспөлдөш өсүмдүктөргө, жалбырактарга ташташат. Жазында алардан кайра курттар пайда болот. Көпөлөк жумурткасын жалбырактын астына таштайт.
көпөлөк курту ошол жалбырак менен азыктанып чоңоёт. Курттан курчакча пайда болот. Курчакча жетилип, көпөлөк жаралат. Көпөлөктөрдүн эң негизги максаты тукум улоо. Көпөлөктөр гүлдөргө конот. Дагы гүлдөргө эмнелер конот? Туура айтасыңар. Аары. Таттуу балды аары кантип жасайт деп ойлойсуң? Сен аарыны көп эле көргөн болушуң керек. Мүмкүн сени чагып алгандыр. Аарынын ачуусу жаман. Бирок балы кандай гана таттуу. Таттуу балды аары кантип жасайт деп ойлойсуң? Мына ошол аары гүлдөн гүлгө конуп, шире соруп, бал чогултат. Аарынын уюгун көргөнсүңбү? Аарынын уюгу бал челектин ичинде болот. Аары балды уюкка толтурат. Уюкта эне аары жана бала аары бар. Бал жыйнап учуп жүргөндөр жумушчу аарылар. Аары балды эмне үчүн жыйнайт деп ойлойсуңар балдар? Бал аарынын кышкы азыгы. Аарылар кышында укташат. Жаз, жай бою гүлдөн гүлгө конуп бал чогултат. Аары Майя деген мультфильмди көргөнсүңбү? Балдар, силер аары жөнүндө билгиңер келсе, Аары Майя деген мультфильмди көрсөңөр, аарылардын кызыктуу жашоосуна күбө болосуңар. Өсүмдүктөр чаңдашпаса, гүлдөрү урук мөмө байлабайт. Алар гүлдөн гүлгө конуп, чаңчаларды ташып, чаңдаштырат. Адамдар аарыларды колго үйрөтүп, өстүрүп, анын балын чогултуп, керегине жаратышат. Балда адамга өтө керектүү А провитаминдери боло тургандыгын илимпоздор аныкташкан. Ошентип, ар бир жаратылыштагы жандуу, жансыздар бири-бирине көз каранды же бири-бизге керектүү экенибизди унутпашыбыз керек. Анда эмесе балдар, өтүлгөн тема канчалык эсиңерде калганын чогу байкап көрөлүчү. Кайталоо үчүн суроолор. Суроолорго ойлонуп, жооп издегиле. Кана эмесе балдар, даярсыңарбы? Жаратылыш канчага бөлүнөт? Ойлондуңарбы? Ооба, жаратылыш жандуу жана жансыз болуп экиге бөлүнөт. Жазда чыккан эң алгачкы гүлдү атачы? Таптыңбы? Туура, байчечекей. Өсүмдүктөр эмнеси менен көбөйөт? Ойлон. Ойлондуңбу? Ооба, балдар. Өсүмдүктөр уругу жана сабагы менен көбөйөт. Келген куштардан биринчилерден болуп кайсы канаттуу келет эле? Туура айтасыңар, кара чыйырчыктар келет. Азаматсыңар. Аарылар кандай кызмат аткарат? Балдар, аарылар бал чогулткандан башка өсүмдүктөрдү чаңдаштырат. Эгер өсүмдүктөр чаңдашпаса, мөмө байлабайт экенин билдик. Эң жакшы, азаматсыңар. Бардык өсүмдүктөр, бардык жаныбарлар жазда жанданышат. Чексиз талаалар, тоолор күндөн күнгө кулпунуп, канаттуулардын шаңдуу үнү угулуп жаратылышты жаз мезгили ойготту. Демек балдар, жаз жаратылыштын жаңылануу мезгили экенин дагы бир жолу эстеп билип алдык. Эле сабак. Бүгүнкү сабактан
алган билимиңерди улантып, өз алдыңарча изденип, балдар энциклопедиясынан окугула. Бизди курчап турган чөйрөбүз, жаратылышты сүйүп, коргоп, аяр мамиледе болгула. Жаратылыш жан досуңар экенин унутпагыла. Анда эмесе балдар, көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Силер менен коштошом, саламатта болгула.